19 сентябрь Кыргыз Республикасынын президентин Баткен облусундагы ыйгарым укукту өкүлү Абдикарим Алембаев аскердик лицейге окууга өткөн жаш жигиттер алардын ата-энелери жана Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги менен Баткен облусундагы 707 аскер бөлүгүнүн аскер кызматкерлери менен жолугушту. Бул жолугушууда катышып жаткан жаш жигиттер жана алардын ата-энелери алыскы чек ара аймактарына жана Баткен облусунун район шаарларынан келишкен. Аларды облус башчысы Баткен облусунун мыкты чек арачылар, өз элин сүйгөн атуулдар болушу үчүн Бишкек шаарында жайгашкан генерал-майор Д. Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскердик лицейинде окууга өтүүсүнө түздөн-түз колдоо көрсөткөн. Облус башчысынын аракети менен аталган аскердик окуу жайына Баткен облусунан 57 бала өткөн. Жалпысынан бул лицейде ушул жылы 150 баланы окууга кабыл алышат. Бул демилге ыйгарым укуктуу өкүл Абдикарим Алембаев тарабынан көтөрүлүп, Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Жапаров жана Кыргыз Республикасынын коргоо министрлиги жана аталган окуу жайдын жетекчилиги колдоо алып ишке ашты. Генерал-майор Д. Асанов атындагы аскердик лицейге окууга өткөн жаш жигиттерге дем күч берүү жана алардын патриоттук сезимдерин ойготуу максатында аларга үлгү катары Удаалаш Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Баткен облусундагы 707 ички аскер бөлүгүнүн бир нече кызматкерлерин жана ата мекен алдындагы ыйык парызын аткарып жаткан жоокерлерди Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ички аскер кызматтарынын түзүлгөндүгүнүн 80 жылдыгы менен куттуктап, аларга облус башчысы ардак баракчаларды жана акчалай сыйлыктарды тапшырды. Соңунда аскердик лицейге өткөн балдардын ата-энелери бул колдоосу үчүн Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровко жана облус башчысы Абдикарим Алембаевке ыраазычылыктарын билдиришти. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын президентин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы билдирди. Жасмина Сайдиманова, Тайырбек Исманалиев, Салам Медиа, Баткен.